Чумал районунун Миң Куш өрөөнүндөгү Шансико Ковал. жоопкерчилиги чектелген коомуна пландуу текшерүүдө жүрөбүз. Азыр ошо жоопкерчилиги чектелген коомунун текшерүү участкасында ошо күрдүү катмардын алынган, топтолгон жерде турабыз. Бул күрдүү катмары лесмоттун жеринен алыныптыр. Ал эми бияк болсо сорттогон көмүрдү ушу ээлеген эмети жер экен, жер аягы. Чек арасы. Аркы кыр экен, мына могул кыр. Чек ара белгиленген таякчалары бар, коюлган. Белектер бар. Могул жерлер алынат да дагычы, алына турган жерлер бар. Бияка да жыйнай турган эмелерибиз бар да, дагычы. Алып келип дагы жыйнашыбыз керек да бул жерге плаза. Сиздер Шансиковалды көзөмөлдөп турасыздар, э? Биз строюз тобунун ЖЧКсы, ишкана. Ошо биз Шансиковалдын үстүнөн көзөмөлдөп турабыз ошо. А булардын ошол долбоор менен кетип атабы? Ошо долбоор менен кетип атабы, кандай болуп атат, чыгып кеттиби, эмне кемчиликтер бар, ошолорду карап, документация жагынан бүйтүп карап турабыз. Лицензиялык аят канча дедиңиз? Лицензиялык аяк 291. 291, э? Андан тышкары земельный отвод. Андан тышкары земельный отвод бар 200 88. 88. Лактын баарын айдап берип, могуга салган. Мындан чыгып атат, анан момундан чыгып атат, эки жерден. Мынакей насос. Насос дегенде соруп туруп буга сорот, бул болсо буга сорот мынакей. Мындан болсо нары көздөй, анан айдайт, нары кетет. Бул уже нук бар, э, мындан нары? Бул жерден баары булар момундай болгон эмелер менен могу чекеси менен алып кетишкен. Трубаларын момундай болгон. Тетиндей труба, пластмасса турбайбы? Булар болупчу. Гармошка болот. Ошондо канча объем алып атат болду экен? Күнү түнү иштейт турат? Күнү түнү иштейт. Бул ата мына момундай насос күнү түнү карайт. Канча эмне азайып баратабы, көбөйүп атабы, азайып.